220. +996 220. 86. 86. 57 98. 57 98. Мына, көрүнүп турат. Кызыл Кыштак айылынан 25 сотик жер сатууга чыгып атат, туугандар. Мыногу айыл мына могул жак Саймале. Бул жагы Апыртан, наркы бет. Мына, бул өзүнүн үйүнөн, кыскасы, өзүнүн чоң үйүнөн, жеринен 25 сотикти бөлүп даярдап коюптур. Документинде эч кандай жанагы проблемасы жок, ызы чуусу жок, суу бар, свет бар, кыскасы, айыл. Сенин атың ким болот, укам? Атым Нуртилек, ака. Нуртилек. Кыскасы, алган адам сразу келип өзүнүн стройкасын баштай берет, а, бул жерге. Кудай кааласа. Кеңири баштаса болот. Мына, о, колуңда турган документи бул так. Ооба, жердин документтери. Эми бул азыр сен айтып берип атасың, общий өзүбүздүн эле жерден буну бөлгөнбүз ушул жерди. Ооба. А. Отдельно 25 сотик кылып. Общий кызыл китеби бир, андан буну бөлгөн. Сразу өзүнүн атына өткөзүп бересиң. Ооба, сразу өтөт, кудай кааласа. Бул жерде мектеп бар. Мектеп бар. Мектеп каягында? Мектеп мына бул жакта. Кыскасы, ушу могул жакта экен. Бул жагы адыр. Бул жагы адыр. Менин ачсаңыз, иштегенлер бар. Иштеп турган. А бул жак мазар экен. Онул жерде сай бар. Сайдын берки бети Кызыл Кыштак. Нар жагы эмне болуп аталып калат эле? Эски Муасы. Ана. Ушул жер ким алса дагы эми келип стройкасын баштай берет. Мынол чети. Чекесин көрсөтүп коеюн. Мына, ушул. Мыногу экен. Ушу чек ара. Бул жагы ушунун тушу эле да, туурабы? Ооба. Тушу. Анан 25 сотиктин баасын канча деп атасыңар? Баасын 2,5 кеми бар деп атабыз, ака. Сүйлөшүү жолдор болот. Сүйлөшүү жолдору бар. Жер мына ушул. Ушул жер. Кааласаңыздар, келип бак кылып аласыздар. Онол жерде суу бар экен, мына талдардын түбүндө. Суу келген. Мына токту деле ушул жерден ала бересиңер. Кыскасы, проблемасы жок, ызы чуусу жок. Келип ошо жерди тактап баарын бир сыйра көрүп, эми о башка жактан алып кетпейт. Ушу өзүбүздүн эле ушул жердин тургундары алат да. А буга чейин жер сатылат деп жарыя кылдыңар беле? Жок, эми эме кылып атабыз. Эми. Кудай буйруса, мына биздин каналыбыздан жарыя болду. Келип көрүп, сооданы кылып бүтүрө бересиңер. Анан кийин бул дагы бир суроо берейин. Накталай акчага сатасыңарбы же алмашуу жолу болобу, же жанагындай вариант кылып, мындай жарымын берсе, жарымын, эми мындай акчаны жанагы көпчүлүгү алам деген адам бир кармап тургандар өтө кам да. Жанагы Россияда иштеген, эми чет өлкөдө иштеп жүргөндөр бар. Айына мынчадан берип кутулайлы дегендер деле бар да. Кандай дейсиң? Нак болсо жакшы болот, бирок сүйлөшүп эме Келишсе кылсак, болот ал жагында. келишебиз да, ооба. Эми жарым жартылайын берип туруп, калганын жанагы кичинеден кичинеден баягы. Главный эки адамдын келишими деп коет го. Экөө көнсө, нар жагы бүтө берет. Мына ошондо мыногу бака теректер дагы чегере болуп калат экен. Кыскасы, ушундай. Кимдин номерин коебуз, укам? Акамдын номери бар. Ошону карап айт. Ушул чек аранын ичи. Мындай келет экен. Мындай келет. О, примерно ушул жерге чейин. Болду, каналыбызга жазылып, лайктан басып койгула. Силердин лайкыңар менен ушул жарыя тез таркалат. Анан ушул туугандарыбыз дагы өзүнүн муктаждыгын. Бүтүрүп алат. Жер да бир издеген адамга жетип барат. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.